Біз деле ойлогонбуз, типа шампион негизи ким жейт деп, кандай сатабыз деп. Бул да нежный оокат экен да, минтип башын бурап туруп анан жулуп алыш керек экен, чымчыктыкындай. Вообще производствого негизи около $1 миллион кеткен, $1 миллион. Эң негизги иш ушу градустарды карап өстүрүш да. Аякта башкача иштейт. Там наоборот инвестор алар сени ишит, алар өзү тандайт да. Они не так, что мы ищем. Суммарно биз где-то бир айда 20 тонна чыгарабыз. Тазалыгы жакшы кармаш керек да. Жерге түшүп калса болбойт, ал вирус чыгып калат. Компостный завод куруп, Компостты өзүбүз чыгарабыз деген. компостты өзүбүз чыгарабыз деп. Достор, дүкөндөрдөн, гипермаркеттерден дал ушундай шампиньондорду көрүп эле жүрсөңөр керек, балким күнүмдүк жашооңордо да колдоносуңар. Дал ушул тоңдурулган шампиньондор Кыргызстанда өндүрүлөт. Мен азыр Кыргызстандагы эң чоң шампиньон өндүрүшүндө турам. Өндүрүш кандай иштейт, ал кандай түзүлгөн, мен ичинен бүгүн бардыгын көрсөтүп берем. Каналга катталып, видеого лайк басып, пикир жазууну унутпаңыз. Биз мындай гриб чогултабыз, шампиньон. Отборныйларын алабыз, майдалары калат бул жерде. Кайра эртеңкиге өсөт, чоңоет, эртең кайра аларды алабыз. Буга чейин жашыраак кезимде республиканский больницада иштегем. Андан кийин Шведияда иштедим. Отуруп иштеп атып, тажап кетип анан бияка жумуш бар экен дегенден келдик да. Биздин возрастка жакшы экен. Эңкейип, мындай движение жасаганга жакшы экен. Бул да нежный оокат экен да, минтип башын бурап туруп анан жулуп алыш керек экен, чымчыктыкындай. Мындай иштеп көргөн эмесмин, бул эмне балекет экенин деле түшүнчү эмесмин. Өзүм жердигибиз түптүкпүз. Анан түптөн жанагындай токойлордун арасынан терип келип, анан бышырып жечү элек да, көрсө ушул экен да. А биз муну тепек деп койчу элек да. Көрсө эркелетишет экен да, шампиньон деп. Шампиньонго болгон суроо талап жогору экени, аны менен рынокты камсыздоо үчүн кадыресе өндүрүш калыптанганы бул жерде иштеп жаткан Берметкан эжен эле эмес, мени деле таң калтырды. Бул өндүрүштү болсо коз карын өстүрүү келечектүү экенин эрте байкаган Намазбек бир тууган байкеси менен баштаптыр. Бизде рынокта ведь популярный эмес да, как бы түшүнбөйт элдер шампиньон, типа даже биз жеп атканда ойлобойбуз да, типа откуда деп, каяктан келип атат деп, потом узнали, что Кыргызстанда негизи жок экен да, аз өстүрөт же болсо не по стандарту өстүрөт. И вот ошол как раз ошол моментте мы уже начали да акырындан. Биз деле ойлогонбуз, типа шампиньон негизи ким жейт деп, кандай сатабыз деп. Бирок жакшы эметет, жакшы алып атат, спрос бар. Эң крупныйга биз азыр, конечно, чыктык. Ошо жакшы болду да, глобуска чыктык. Империя пицца бизде алат, Бублик полностью, Навигатор. Ошолор баары бизден алат да. Дагы могу Анс деген, если билесиз, могу кофейнялар. Негизи то, что бизде Бишкекте вот вообще Кыргызстанда кафелер көп, ошонусу жакшы да. То, что спрос көп да, и спрос бар. Например, биз азыр тоже аракет кылып атабыз, могу Куликовко чыгып, Додо пиццага чыгып, Азияга чыгып. Аймагы 1 гектарга жетпеген бул өндүрүштө айына 20 тонна шампиньон өндүрүлүп, Кыргызстандагы 30дан ашуун кафе-ресторанды камсыздап турат. Албетте, мындай көлөмдөгү продукту үзгүлтүксүз берип туруу оңой эмес. Анын үстүнө козгарын өзгөчө кылдаттыкты талап кылат. Андыктан бул өндүрүштө бардык керектүү шарттар түзүлүп, өндүрүштүн ар бир баскычы үчүн камералар даярдалган. Азыр бул өндүрүштө компостторду сактоодон тарта шампиньондорду тергенге чейин ылайыкталган 9 камера иштеп жатат. Сизге өндүрүштүн бардык баскычын көрсөтүп берели. Каждый камерада өзүнчө стадия да. Давайте эмеге өтүп кетелик. 9-чу камерага. А так суммарно биз где-то бир айда 20 тонна чыгарабыз. Общий тоннаж компост сырье 160 тонна батат. Бул жерде 20 тонна компост. Субстрат да, субстрат деп коет. Состав: солома, куриный помет, анан кийин гипс да. Гипс. Эң основной компоненттер ошол. Конечно, анан урук кошулат. Мицелий деген. Азыр может посмотреть. Көргөзүп. Вот сам компост. Он идет зацеп. Зацеп башталат да, эмне боюнча там беленеч.
компоста. Вот өзү мицелий мындай. Жаңағы семена шампиньонов да. Өндүрүш компост даярдоодон башталат. Компост Орусиядан келет. Алар белгилүү бир температурада жана нымдуулукта 16-17 күн сакталат. Бул учурда мицелий же жөнөкөй сөз менен айтканда ичке жипчелерден турган козу карындын денеси пайда боло баштайт. Биз градустарга карайбыз да помещениени. Например, градус көтөрүлсө, то биз, конечно, уже кошобуз да эмени, вентиляцияны, чуть охлаждение, компосту текшерет да, градус. Градус канча болуш керек? Канча градуста сакталыш керек? Во время инкубации өзү компост где-то 23, 24, 25 болуш керек да. Ал эми бул камерада салыштырмалуу температурада нымдуулук да жогору экен. Кислород аз болгон үчүн дем алуу кыйындай баштайт. Бул камерада инкубациядан чыккан компосттор жайгашкан. Бул жерде алардын үстүнө торф себилип, козу карындар тамыр жая баштайт. Бердим биринчи компост келет. Компосту нормальный кылып, жакшы ордордун менен коюш керек. Анан торфту үстүнө салыш керек. Аккуратный кылып, жакшы кылыпчы. А то начар болуп калса болбой калат да. Тазалыгы жакшы кармаш керек да. Жерге түшүп калса болбойт, ал вирус чуп калат. Биз ушуну салып бүтөбүз, анан калганын салып бүткөндөн кийин тортту салгандан кийин компосту койгондон кийин операторго тапшырып беребиз. Оператор карап өстүрүшөт алар. Мен бул жерде оператор болуп иштейм. Эртең менен келгенде камераларды проверка кылабыз биринчи очередь. Биринчи киргенде камералардын помещенияларын текшеребиз, градусун. Анан содуба бар, содубаны жазабыз. Анан буягына, ылдый жагына компосттордун градусун жазабыз. Канча градус? Күндө такай карап туруш керек экен да. Күндө бир күндө 3 мал карайбыз да. Эртең менен, түштө, кечинде. Эң негизги иш ушу градустарды карап өстүрүш да. А бул болсо достор 3-чү камера. Бул жерде болсо өсүп даяр болуп калган шампиньондорду көрсөңөр болот. Шампиньондор аябай тез өсөт экен. Кичинекей шампиньон 12 саатта 2 эсеге чоңоет. Эми өскөн шампиньондор терилип, атайын муздак бөлмөдө, муздаткычтарда сакталат. Ушул жерден кардарларга жеткирилет. Ал эми колдонулган компосттун калдыктары кылдаттык менен бул жерден чыгарылып кетет, аларды андан ары жер семирткич катары колдонсо болот. Почему вход запрещен? Потому что после окончания цикла, это 60 дней от начала загрузки самого субстрата до сбора всех грибов и уже выгруза компоста. 60-62 дня происходит. После того, как они вырастились, очень много в воздухе образуется болезней, каких-то бактерий в воздухе, которые очень негативно и болезненно может отразиться на всем производстве. Азыр бул жерде 15ке жакын киши иштеп жатат, айлыктары орточо 35-40 миң сом. Жумушчуларды болсо өздөрү үйрөтүп алышат. Кыргызстанда козу карын багытында адис жок болгондуктан чет элдик адистердин окууларын онлайн сатып алып, же атайын чакырып турушат. Примерно 15 адамда иштейт. Сборщицалар 6 сборщица бизде. 6-7дей. Там техничка, повар бар, оператор, грузчик, технолог, исполнительный директор. Андан кийин, конечно, биз азыр деле набор кылабыз. Зарплата боюнча средний 35дей. Если уже опытный болсоң, то уже 40ка айланат да. Шампиньондордун базардагы баасы азыр 450-500 сом. Намазбектин айтымында импортко гана иштесе, өндүрүштүн азыркы көлөмү менен айына орточо $10 000 киреше табууга мүмкүн. Келечекте компостторду сырттан эмес, бул жерден өндүрүүгө өтүп, экспортко чыгууга мүмкүнчүлүк бар. Вообще производствого негизи около $1 миллион кеткен. $1 миллион. Кредитке, некоторые ресурсы өзүбүздүкү болгон. Половина биздеки, половина кредитный болгон да. Только прошлый годто, мурунку жылда биз где-то $500 000 кетиргенбиз да, $500 000. 4 камерага, анан оборудование, чиллер, котельныйге, климатикага, автоматикага, ошого биз основной сразу алдык да, мурунку жылда. Что анткени биз ойлотабыз на будущее. Биз эски камераларды расширение тоже кылайын деп атабыз да. По плану это компостный завод куруп, Компостты өзүбүз чыгарабыз деген. И компостты өзүбүз чыгарабыз деп. И камеры выращивания башка жерден. Молда эле калат, но жактан уже башкача болот да.
аяқтан уже каждая камера 40 тонналық болады да, то есть екісі чоң да. А аяқтан по проекту 24 камера алатыз расчет от компост, от сырья до конечного продукта контроль кылыпчы. Кыргызстандыктар жылына 1000 килограмм шампиньон жейт деген расмий эмес эсеп бар. Бирок Намазбек реалдуу сан мындан да көп экенин айтат. Эгер анын азыр куруп жаткан жаңы компост заводу жана жаңы камералары ишке кирсе, ал өлкөнү шампиньон менен толук камсыздап, импорттон баш тартып, ал тургай коңшу өлкөлөргө экспорттоого өтө алат. Азыр ал бул багытта инвестиция издеп жүрөт. Бизде инвесторлар негизи орда табып, как бы наоборот мы должны эметипчи табып. А за границей кандай иштейт, как бы все равно болгондо чечет мамлекетте. А аякта башкача иштейт. Там наоборот инвестор алар сени ищет, алар өзү тандайт да. Они это не так, что мы ищем. Масштаб это вот грибы боюнча, шампиньон боюнча вот где-то 2,5 миңдей тонна чыгарып в год экспорт. Самое главное экспорт кылыпчы, экспортный потенциал кылып. Чет мамлекетте жөнөтүп, там Казахстан, Узбекистан, может даже западный страналарга, Европага, вот ошондой негизи оюм келип атат да.